Да, у нас в команде уже почти все переболели. Потому что там масочный режим обязательно надо соблюдать. Дәрігерлерге кезеке тұрғандардың саны өсіп, сасықтымау күш алуда. Үй-бүлілік дәрігерлерінің айтымында бейтап парақшалары көп ашылып, жаш балдар арасында дағы сасықтымау орысы күшейді. Айвай көп болатады. Уже ауырғаннан кейін көрік суықтық іш керек, витамин С принимать етіш керек, то есть это лимон болса жақсы, с медом болып, көрік жидкость іш керек та. Ал эми чоңдор арасында да бул оорунун оор кабылдоосу менен кайрылып жатат. Курч респиратордук вирустук инфекциянын өрчүшүнө ковид илдетинен кийинки иммунитеттин түшүп кетиши себеп болууда дешет дарыгерлер. Былтыр мындай эмес болчу, себеби деген биз ковидтен кийин кичине организм слабый болуп калбадыбы? Ошол себептен дагы адамдар анан еще биздин психологиядагы биз ковидте аябай көп деңгээлде психологический травма алып калдык. Ковидти мурун көргөн эмеспиз. Ошон үчүн дагы иммунитеттерибиз түшүп калды да биз мурун көп жалпы почти 50%ге чейин ковид болушту да элдин баары. Башкысы сасыктымоого кабылган адам дарыгердин көзөмөлүндө болуусу зарыл. Өзүн билемдик менен дарылануунун кесепети дагы терс таасирин берет. Айрыкча антибиотик дарыларын колдонууда сак болуу кажет. Бүгүнкү күндө облустук ооруканаларда кошумча орундар дагы ачылууда. Респиратордук инфекция күч албаган учурда деле энелер 3 айлык, 1 жаштык кичинекей балдарын тойго алып барышат. Тойду ал балдар ар бери жүгүрөт, тердейт, башка оорулар да жугушу мүмкүн да. Өлкөдө респиратордук вирустук инфекциянын күч алышы менен бет кап тагынуу, аралыкты сактоо керек. Дарыгерлер эл көп топтолгон жайларга барбай турууну сунушташат. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.